Кышкы сезонго 1500 тонна көмүр керектелсе, бүгүн мында анын 474 тоннасы ташылып келинген. Калганы келишимдин аркасында өз мөөнөтүндө кампага келип түшөт. Кышка даярдык көрүү үчүн кошумча 2 меш орнотулду. Анткени кошумча көп кабаттуу үйлөрдү жылуулукка кошуу аракеттери жүрүп жатат. Быйыл буйыл 2 котел коюлду жаңы. Буйруса жылуулук болот деп атам да. Жакшы эле болот. Бүгүнгө 474 тонна көмүр келди, дагы бир да 1000 тоннадай көмүр келет. Ал эми бул номер 1-чи отхана. Ал мазут менен жылытылат. Кыштан абоненттерди жылуу алып чыгуу үчүн 1,5 миң тонна мазут керектелет. Өткөн жылдан артып калган 154 тонна мазут бар. Ал 20 күн жылуулук берүүгө жетет. Бардык оңдоп түзөө иштери убагында бүткөрүлгөн. Биз быйыл каражаттарыбызды бүгүнкү нерселерди ошол жерге жумшап, эртерээк берген, келге берген тартып аракет кылып атабыз. Мазут өзүбүздө бар, азыр мазутту кечээден баштап жылыта баштадык. Шаар боюнча аталган ишкана 54 көп кабаттуу үйлөргө жылуулук берет. Ишкана кызматкерлери жарандарды да жылуулукту сактоо үчүн үйлөрүн эшик айнектерин жылуулап, сарамжалды пайдаланууга чакырышат. Ошон менен бирге абонентерди жылуулукка болгон карызын өз убагында төгүүгө чакырат. Элден суранып кетет элем, Талас элинин тургунунан үйлөрүндө болуп, батареяларын көзөмөлдөп турса, бир нерсе болсо бизге келип же чалып, биздин номерлер бар, ар бир квитанцияда номерлерибиз бар, ушул менен чалып байланышсын. Облуста жылына кыш-күз мезгили үчүн жалпы 55830 тоннадан ашык көмүр керектелет. Көмүрдүн басымдуу бөлүгү Казакстандан ташылат. Учурда Шабыркүл, Каражыра көмүрлөрү сатылууда, бирок баасы жылдагыдан кымбат.